Ассаламу алейкум, урматтуу мекендештер, урматтуу YouTube көрөрмандар, урматтуу Жарнама Kg каналынын көрүүчүлөрү, саламатсыздарбы? Кайсыны? Азыр тартып койдук аны. Ооба, тартып койдук. Бүгүн 27 март 2021 жыл. Жарнама Kg каналынан. Биз жол жээгиндеги унааларды тартып атабыз. Арзан унаалар бар экен арасында. Срочно сатыла турган унаалар. Анда эмесе биз машиналарды тарта берели, эмгекти кыла берели. Сиздер лайктан басып, подписка бөлүгүн басып, жакшы жакшы комментарийлерден жазып тура бериңиздер. Биз анда эмесе тарта берели. Nissan Primera унаасы, 2002 жылы, объем 2, баасы 220 миң сом дейт. Телефон номери 0550 25 34 34. Сол оң руль, ички салондор велюр. Ак түстөгү Honda Odyssey унаасы, белый жемчуг, дөңгөлөктөр кышкы, дискалар титан. Оң руль, ички салондор таза. Жылы 2000 жылкы, объем 2.3, баасы 3850 доллар. Телефон номери 0500 34 46 46. Эшик ачылса, ичинде эле тартып көрсөтүп коелу. Бул да ак түстөгү Honda Odyssey унаасы. Дөңгөлөктөр кышкы, дискалар титан. 2000 жылкы, объем 2.3, баасы 3700 доллар. Телефон номери 0700 34 46 46. Ички салондор велюр, сол руль. Машинанын абалы жакшы экен. Тетиги Honda Odyssey унаасын да тартып коелу. Дөңгөлөктөр кышкы экен, дискалар титан, абалы жакшы. 2001 жылкы, объем 2.3, срочно сатылат дейт. Телефон номери. Баасы 3600 доллар. Телефон номери 0707 38 25 40. Арттан да тартып коелу. Оң руль. Көгүш түстөгү Honda Odyssey унаасы. 96 жылкы, коробка автомат, объем 2.2. Баасы жазылбаптыр. Телефон номери 0553 35 38 88. Алмашууга да болот экен. Оң руль. Анын колунан келет, берет нерсе. Көк түстөгү Matiz унаасы. Daewoo Matiz, пробег 163 миң километр жүргөн, 2007 жылкы, объем 08, электропакет, баасы 175 миң сом. Телефон номери 0706 84 89 88. Салону велюр, сол руль. Ассаламу алейкум, байке. Алейкум ассалам. Машинанын баасы болушу канча деп атасыздар? 165 доллар. 165. Обмен варианттар болобу? Только наличка. Наличка, автомат. Коробка автомат, пробег 168 миң километр жүргөн. Toyota Ipsum унаасы. Түсү серебристый түстө, дөңгөлөктөр кышкы. Сол руль. Ички салондор велюр. Жылы 2002 жылкы, объем 2.4, баасы 4400 доллар. Телефон номери 0501 40 40 86. Жо, биз Жарнама Kg. Honda Odyssey унаасы, ак түстө, белый жемчуг, дөңгөлөктөр кышкы. 2001 жылкы, объем 2.3, баасы 3800 доллар. Телефон номери 0700 30 23 84. Оң руль, коробка автомат. Volkswagen Passat унаасы. B3, Passat B3, 91 жылкы, объем 1.8 моно. Коробка механика, расход 7.8. Баасы 135 миң сом. Телефон номери 0779 53 64 64. Ички салондор велюр. Пробег 341 миң километр жүргөн. Машина сиздики эмеспи, байке? Жок. Кара түстөгү Honda Odyssey унаасы. Дискалары 5 жылдыздуу титан, дөңгөлөктөрү кышкы. Жана Ауди. Жылы 2003 жылкы Абсолют. Объем 2.3, баасы 43 миң доллар. Эме 4300 доллар. Телефон номери 0706 65 65 05. Состояние отличное дейт. Оң руль. Ички салондор велюр. Ассалому алейкум, байке. Машинанын баасы болуш канча деп атасыздар? Түшүп бересиз да. Обмен варианттар болобу? Мен варианттар болот, ооба. Обмен вариант бар, түшүп берет экен. Нубира унаасы. Жылы 2000 жылкы, объем 1.6, коробка автомат. Баасы 130 миң сом. Телефон номери 476 20 81 96. Расход 78. Ички салондор кожаный салон. Абалы жакшы ички салондор. Volkswagen Golf 4 унаасы. Баклажан түсүндө. Дөңгөлөктөрү кышкы. Жылы 99 жылкы, объем 1.4, расход 78, коробка механика, баасы 180 миң сом. Телефон номери 0502 99 98 87 99. Ассалому алейкум, байке. Машинанын баасы канча болот болушу? Болушу 170. Болушу 170. Обмен варианттар болобу? Ооба, болот. Обмен варианттар бар. Ички салондор велюр. Honda Accord унаасы окшойт, азыр көрөйүнчү. Honda Accord ак түстүү. Жылы 2000 жылкы, объем 2, баасы 3300 доллар. Телефон номери 0507 29 36 29. Коробка автомат. Машина сиздердики эмеспи? Ичинде жок экен да. Mitsubishi Chariot унаасы. Chariot унаасы. 98 жылкы, автомат, объем 2.4. Баасы 160 миң сом экен. Телефон номери 0706 76 28 75. Оң руль. Ассалому алейкум, байке. Машинанын баасы болушу канча болот? 160 доллар. 160. Ички салондор велюр. Обмен варианттар болобу? Ия. Обмен вариант болобу? Жок, налом. Только наличка экен. 160. Кызыл түстөгү Mercedes Benz унаасы. Mercedes Benz S класс 180, 94 жылғы, объем 1.8, коробка автомат. Баасы 250 миң сом экен, телефон номери 0700 23 38 10. Ассалому алейкум, байке. Машинанын баасы болушу канча болот? 220 болуш. 220 болушу. Состояние идеал. Состояние идеал экен. Жасай турган жерлер жок да? Жок, астыңкы эки аморт эле болду. Аха. Обмен варианттар болобу? Бар. Обмен варианттар бар. Ички салондор велюр. Volkswagen Golf 3 унаасы. 93 жылкы, объем 1.8 моно, коробка механика. Баасы 120 миң сом. Телефон номери 0505 13 13 86. Салам алейкум, досум. Мен башка номерде. Машинанын баасы канча болот болушу? Азыр ошо Сүйлөшөбүз. жаңы номер менен, WhatsApp менен Анда жөнөтүп бияка коебуз. сүйлөшүп болот атабыз. Аха, уже соода жүрүп атат да. Эртерээк жөнөтүп коебуз мен азыр. Канчага бербей атасыздар? 120 деп турук, эми сүйлөшөбүз. 120 деп турасыздар, сүйлөшүп атат. Пробеги канча жүргөн? Пробеги 88. 88 600 километр жүрүптүр. Бул машина сатылып атат экен азыр. Соода жүрүп атат ичинде. Ауди 100 унаасы. Дөңгөлөктөр кышкы. Ауди 80 экен. Пробег 221 000 километр жүргөн. Жылы 84 жылкы, объем 1.8, баасы 100 миң сом. Телефон номери 0708 33 06 33. Ички салондор велюр. Мерседес Бенз унаасы. Плита мотор дейт. Эшка, 93 жылкы, коробка механика, объем 2, расход 8, баасы 160 миң сом. Телефон номери 0701 32 22 21. Ички салондор кара түстөгү кожаный салон. Дөңгөлөктөр кышкы, дискасы 5 жылдыздуу титан диска. Сол руль. Пробег 392 миң километр жүргөн. Коробка механика. Краска родной. Форд Мондео унаасы, универсал. Кара түстө, дөңгөлөктөр кышкы. 2001 жылкы, объем 2, газ, бензин, коробка автомат, баасы 170 миң сом. Телефон номери 0702 19 60 97. Ассалому алейкум, байке. Машинанын баасы канча деп атасыздар? Болушу канча болот? Болушу эме, 165. Болушу 165. Газ, бензин. Газ, бензин. Обмен варианттары болобу? Бар. Обмен вариант бар. Мазда унаасы. Ассалому алейкум, байке. Машинанын баасы болушу канча болот? 115. Баасы 115. 115. Мазда 626, жылы 89 жылкы, объем 2, коробка механика. Баасы 115, телефон номери 0701 18 53 18. Обмен варианттар болобу? Жок. Только наличка экен. Сол руль. Абалы жакшы. Лада унаасы. Газ, 22 Лада. Пробег 250 миң километр жүргөн. 220 миң. Жок, 550 миң дейм. Жылы 2013 жылкы, объем 1.6, газ, бензин, мотор. Природа экен. Баасы болушу канча деп атасыздар? 135. Баасы 135. Обмен варианттар болобу? Объем 1.6. Обмен варианттар. Обмен доплатой мотор. Доплатасы менен болот да. Ички салондар берилген. Мына. Мотор приораныкы, салон спортивный. Салон спортивный дейт. Мотор эмненин мотор дедиңиз да? Мотор 35 миңге жаңы салынды. Мотор жаңы салынып. Ички салондор берип. 700 долларга газ коюлган, төртүнчү поколение. 700 долларга төртүнчү поколениядагы газ коюлуптур.